Assalamualaikum dostlar. Bugün Anadolu Kavağına baratam. Sol jakta Yuşa degen paygambardın kabri var eken. Jana başka bir çoğun bir eski çep var, sol jerde körgödüm. Anadolu Kavağına mol Üsküdardan vapur menen ketse dagı bolot. Mınakı Üsküdar bul jer bolsa avtobustardın konyeşkası. Ушул жерден дагы автобустар менен кетсе болот, Бейкоз деген. Азыр эл дагы көп экен жана келген. Киришинде болсо жанагындай магазиндер бар экен, сувенир саткан. Бир жумадан кийин Курман айт болот. Узак болсо кой алып келип коюптур, койлорду сатышат экен курмандык кылганы. Түрктөрдүн койлору. Мынакей шириндиктер, таттуулар, нан, лимонад, теспи, сувенир. Бүт баары бар экен. Эстелике келек кылап кесер болот. Ачылган колиелер бар. Эске ясыйсыз. Буйрун. Эбет хедиеликтере ясыйсызлар. Мына мында кесилер бар экен. Абла буйрун. Атын жазып берет экен. Эбет чишиттер ичерде ясыйсыз. Абла. Буйрун. Tesbihlere isim yazıyoruz. 5 lira tesbihler. Yazı ücreti almıyoruz. Kirişi bu derme çıktın. Uzağında güller var iken. Ortasında meçit var. Meçitin sol jağında Yuşa Aleyhisselam'dın kabri. Neke? Kabirdin girişinde 3 tilde kısaca informasyon var iken. Arap dilinde, Türk dilinde, ana İngiliz dilinde. Uzaktan olsa girişi. Kabirdin içi uzunluğu 17 metre. Eni bolsa 2 metreken. Bunca uzun adam bolgon emes. Просто ушул аянттын ичинде жаткан деп эсептешет экен. Ошон үчүн мындай коруп калган экен. 17 метр жерде.
Ilıyda bolsa daratxanası var eken. Bu jaqta bolsa meçitin oñ jağında. Bu jer meçitin kireşi. Ilıyında kichinekey bir balkon sıyaktuu terras var eken. Bosfor, Kara Deniz, İstanbul görünöt sonun bolup. Mineki kuştardın, çekirdekelerdin sayrağanı. Daraktar, arçalar, tokoylar. Bosfor. Bu sayrap atkan kuş bu çekirdeke emne kim bilet? Komentariyelerge jazgıla. Bu yerge gelgen turistler deyince вообще gelgen ziyaratçılardın köpçülüğü müslümanlar. Sebebi Yuşa Aleyhisselam'ın kabrına işenim bolgun üçün ziyarat kılıp gelip Kur'an okup dua kılıp ketişet. Бул болсо түркчө чешмеде кот булак. Азыр эми баягы современный кылып мындай кран кылып коюшкан. Ушул жердин дагы суусун касиеттүү деп эсептешет экен. Элдер келип суу ичип кетишет экен. Мечитинде болсо аялдар үчүн өзүнчө, эркектер үчүн өзүнчө бөлүм бар экен. Анан бул жакта болсо китеп саткан дүкөндөр да бар экен. Китеп алып кетсеңер да болот. Так мечитин кириши. Osman İmperiyası uçurunda bu yerge Şadrazam Said Mehmet Said Paşa degen kişi şu yerge mol meçitti saldırıp Fatih Kavur'un tegerek çetin bolsa fundament sıyaktı olup tosturup atayın şu yerge hizmetkilleri dayındağın iken 1755 yılı Yuşa Tepesi Yuşa Çokusu bu birle uçurda Karadeniz'de jana Bosfor'du görüp turgan bir mestada jayaşan iken tarih boyunca bu yer ар дайым ар кандай диндин өкүлдөрүнүн учурунда баягы ыйык жерде эсептелген экен. Мисалы иудаизм христиандардын учурунда, еврейлердин учурунда дагы бул жерлерге атайын баягындай чиркөөлөр же болбосо монастырлар курулган экен. Бул жердеги мечит 1755 жылы курулган экен. Юша алейхиссалам бул Муса пайгамбардын жардамчысы болгон экен. Муса алейхиссалам менен ушул жерге келип согушта каза болгон экен деп айтылат экен. Анан ушул жерге көмүлгөн экен. Ал эми кабырдын эмне үчүн 17 метр экени жөнүндөгү суроолорго ар кандай варианттары, ар кандай мифтер бар экен. Кээ бирлер айтат экен, бул ошол пайгамбарга болгон урмат сыйдан улам ошондой узун жерди кабыр кылып коюшкан деп. Ал эми кээ бирлер болсо кайсы жерде жатканы так белгисиз экен, ошол 17 метрдин аралыктын ичинин бир жеринде жатат деп айтышат экен. Ал эми кээ бирлер болсо илгерки учурларда бул жерлерде аябай мындай баягындай түркчө дев деп коет, чоң адамдар жашаган деп эсептешет экен. Жана ошол пайгамбарды дагы ушунчалык чоң деп ойлошот экен. Үчүнчү Селимдин учурунда бул жерге ар кандай баягы элдер улам көп келип, анан баягы пайгамбардын жерлерине башкача ишенимдерди өздөрүнчө токуп чыгышып, анан ар кандай бир фитналар чыгып баштаган экен. Ошондо үчүнчү Селим бул жерде жанагы пайгамбарга Мәүлид окуганды тыюу салган экен. Кийин болсо бул жерде аябай чоң бир өрт чыгып, мечит күйүп кетип, Абдулазиздин учурунда ошол Шадразамдын 1755 жылы салдырылган учурундагы дагы кылып кайрадан ремонт кылып, өрттөн кийин кайрадан мечитти жаңылап курган экен Абдулазиз. Султан Абдулазиз. Азыр мечиттен чыктым, эми Анадолу Кава деген жака барышым керек, ошол жакта Ярос деген бир чеп бар, ошол жерди көргөзөм. Ушул жерде остановкасы, күтүп турсаңар 15А деген автобус келет. Ушул жерден Ярос Калесине кетесиңер. Кийинки видеом буюрса Анадолу Кавагы Ярос Калеси болот. Мынакей 15А келди.